Исламда шашкалыкты жакшы көрбөйт, шашпагыла дейт көп нерсени. Бирок кыз баланы, эгер мынау үйдө адам өлүп, өлүк мына жерде турса, өлүктөн биринчи жуучу келип калса, кыз баланы бермейгиле дейт. Мыногундай шашмалык, кыз баланы батыраак күйөөгө бериш керек. Чындыгында карадалы болуп жүрүү азыр эми балким бизде коомдо мындай анча деле сөз болбой калгандыр, бирок илгери кызы күйөөгө тийбесе, энесине аябай уят болгон да, туурабы? Мунун кызын албай атат эч ким. Эмнеге албай атат? Эмнеге анын кызын албай атат? Демек, бир жеринде бир нерсе бар, же таги түбү начар, же дагы бир нерсе. Бүгүнкү күндө кызын сурап келсе, ата энелери «Кичине кызым ойноп алсын» дейт. Эй, 19да кыз эмнени ойнойт? Ал куурчак ойнобойт эми, түшүнүктүү нерсе, эмнени ойнойт? Ошон үчүн биз шаштырат элек, батыраак бүгүн турмушка чыккыла.